Ушундай бир муун болгон. Ал убакта Сиражидин дагы, Чубак дагы, Абдышүкүр дагы, Максат дагы жок болчу. Ал убакта өзбек ажы эле бар болчу. Жарымын билип, жарымын билбей ар нерсени сүйлөйт эле. Бирок ошону менен адамдар мусулман болушкан. Андай эмеспи? Бир эле өзбек ажы сүйлөйт ошол убакта. Аны биз жоготуп коебуз, өчүрүп коебуз бир нерсенин баардыгын. Өзбек ажынын китептери менен мусулман болгон көп элдер. Дагы деле баш үстүбүздө. Эми эле кыйын болуп кеттик биз. Ал доктур болчу. Кандидат наук. Анын лор боюнча иштери англис тилине которулуп, чет өлкөдө иштеп атат. Бирок динге өтүп, барып азыр 2 жыл окуп, арабча үйрөнүп, адамдарга дин таратайын деп кылган аракети. Аны кошо өзбек ажы кээ бирлер шылдыңдайт, башка дейт. Өзбек ажы түкүрүп койгон түкүрү тең келбеген бирөө чыгып алып, өзбек ажын жаман дейт. Ачык айткандар аз эле өзүбүздө. Манас атабыз ачык айткан, анан эле өзбек ажы болду.